Когда карантинная зона будет перемещена? Когда центр города откроют и куда перенесут карантинную зону? Кашкар Астанович. Азыр буга чейин Көлбек Ачич айтып кеткендей, атайын абал киргизилгенден кийин, өзгөчө абал киргизилгенден кийин атайын чектер коюлат. Ал чектерде биринчи жана экинчи, үчүнчү курчоо деген түшүнүктөр бар. Бул биздин элибиздин жарандардын коопсуздугун сактоо боюнча. Ошондуктан өзгөчө абалда көрүлгөн баардык чектөөлөрдү, баардык иш чараларды Ички иштер министрлиги тарабынан жана комендатура тарабынан туура жасалып аткан иштерди туура кабыл алып, элибиз түшүнө билиши керек. Биринчиден, бул иштердин баары тең атайын өзгөчө абал алынып коюлмайынча биздин Ички иштер министрлиги тарабынан алып барылып турган иштер. Акипресстин дагы экинчи суроосу: почему горячие номера комендатуры Бишкека недоступны? Бул туура эмес. Бүгүнкү күндө баардык комендатураларда атайын горячий линиялар ачылган жана иштеп атат. Алардын телефондору берилген, керек болсо дагы бир кайталап кетейин. Бишкек шаарында телефону 66 06 16, 66 07 10, 66 21 34, 66 02 48, 62 22 63.